Cuma gündörü meçittин айланасында машина батпайды. Темир тұлпарлар, уналар батпай кетеді. Uzun тура коюшат. Айтор батпайды да. Ошолордун көпчүлүгү 5 убакыт намазга келбегендер. Жөн гана жума намазды молдага айланткандар. Жөн гана жума намазды молдага айланткандар. 5 убакыт намазга барасыңыз? Жок, азырынча жумага барып турам. Акырындык менен барам да. Дейт. Алар жумабектер. Баарынын аты бир деле жумабек. Болду, ошентип эле коюш керек. Кудум алар жумага келсе, кийинки жумага чейинки күнөөлөрдүн бирөөсү дагы жазылбай, ортодогу 5 убакыт намаз алар окуп аткандай жазылгандай болуп келишет да. Чыкканда, братан, көрүнбөйсүң го жумада. Дешет. Алар ошол окуган жумасы менен кийинки жумага чейинки ортодогу намаздардын баарын окуп койгондой да. Ошентип темир тулпарлар менен келишет. ولذلك يتكاثر يوم الجمعة. Ошондуктан жумада адамдар көп. Элестетиң. ينزلون بسياراتهم أمام المساجد. Мечиттин алдында машина толтура. فلا تظهر ثمرة الصلاة عليهم. Чындап айтканда алардын учурашкан саламдашуусунан, кайрылган сөздөрүнөн, мамилесинен, кайрылашып аткандарынан bir gündөгү тургузулуп жаткан намаздын жыты, мөмөсү бир да көрүнбөйт. Сындырыш керек эле, тигиничи азыр мен барып бир сындырып келейин деп сүйлөшөт. Ушундай бир тюремный баягы жаргондор менен сүйлөшөт да. Алар эркектерге кылган, коомчулукка кылган ушул мамилесинен билсеңиз болот, алардын үйдөгү жубайлары кийимчен жылаңачтар деп коркпай айта бер. Үйүндөгү апасы, эжеси, карындашы, жубайы, кызы тосук жүргөн эркектер эч качан көчөдөгү аялдарга ачыгы болсун, жабыгы болсун тигилип тиктебейт. Анткени анын тигилип тиктей турган үйүндөгү өзүнүн күтүп турган жубайы бар, сүйүктүү. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам мындай деди: Заман аяктап калганда, кыямат жакындап калганда, менин эркек үммөттөрүм темирден болгон эрлерге минишет. Жыла турган. Кадыресе атка токулган эрлерге окшош темир эрлерге минип калышат. Орундуктарга отуруп калышат. Алар ордунан жылат. Эмне үчүн сөз кетип атат? Аллаху акбар. 14,5 кыл мурда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям куду бизде азыр көрүп тургандай сүйлөп атат. Янзилуна биха аля абвабил масажид. Ошол эркектер өздөрүн жана өздөрүнүн жыла турган темир эрлерин өзгөлөргө мактаныш үчүн мечиттердин атырабына, айланасына токтотуп коюп, ичине кирип намаз окушат. Мечиттин айланасында алар калтырып койгон темир эрлер турат, катар тизилип. Бирок нисаухум касиятун арият. Алар мечитке кирип тиммеле кызыл ашыктарын бири-бирине тийгизип, колдорун ушундай кылып тимеле берилген намаз окуучу болуп көрүнгөнү менен алардын үйүндөгү апасы, аялы, эже карындаш, кызы кийимчен жылаңачтар деди. Мына мен ичимден чыгарган жокмун ток. Пайгамбар айтты: "Касиятун арият." Алар кийинген, бирок кадыресе жып жылаңач жүргөндөй эле алардын денесин эсептеп алсаң болот. Ушул хижаб ушул. Кагылайын, карындашым, кызым, айнанайын, эжем, жеңе, апалар, өзүңөрдү тоскула, денеңерди жапкыла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын каргышында калып калбагыла. Пайгамбар каргыштады. Каргыштады пайгамбар. Мен чөгөлөп суран десеңер, чөгөлөп да сурайм. Ыйлап айт десеңер, ыйлап да айтам. Кагылайын апалар, бүгүнкү өтүп жаткан сабактан бир жыйынтык чыгарып, өзүңүздүн келбетиңизге бир саресеп салып, балким үйгө баргандан кийинки размериңизди 1 же 1,5 размерге чоңойтуп аласыз деген чоң ишеничтемин. Ал сиздин келбетиңизди бирөө ой кемпир болуп калыпсың го десе, зато мен кыяматта кыз бойдон Аллахтын сулуулугун көрүп, пайгамбардын алдында жүзүм албырган абалда Фирдавстын орун алам деп жооп бергенге даяр болуң. Сиздин келбетиңиз мага керек эмес. Сиздин келбетиңиз
көчөдөгү базардагы эркектерге керек эмес. Сиздин келбетиңиз бир гана өзүңүз никеленип кийген жолдошуңузга гана керек. Ошого гана адалсыз. Сиз энесиз, сиз апасыз.